16 августка карата коронавирустан 5 бейтап каза болуп 469 адам илдеттен сакайып чыкты. Соңку бир ай ичинде бүгүн биринчи жолу коронавирус жуктургандар 2 эсе азайып, бир сутка ичинде 237 адамдан жаңы учур аныкталган. Бул тууралуу коронавируска каршы республикалык штабтан билдиришти. Бишкек шаарында 120 учур, Ош шаарында 4, Чүй облусунда 37, Ош облусунда 1, Талас облусунда 7, Ысык Көлдө 39, Жалал-Абадта 11, Баткенде 18 жаңы учур катталган. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 2101 бейтап, амбулатордук түрдө 3112 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 172327 адам коронавирус жуктурган, алардын ичинен 132249 киши айыгып чыкса, 2451 адам каза болгон. Коронавируска каршы республикалык штаб билдирген маалыматка ылайык, акыркы бир сутка ичинде 3676 адам коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Маалыматка ылайык, анын ичинен 1428 адам вакцинанын биринчи дозасын, 2248 адам экинчи дозасын кабыл алган. Өлкөдө жалпы 849576 адам эмдөөдөн өттү. 16 августка караган түнү Ысык Көл районуна караштуу Корумду айылында 3 унаа кагышып 8 адам жарадар болуп 2 адам каза болгон. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Корумду айылында түнкү саат 12:47 чамасында Subaru, Audi жана Mazda үлгүсүндөгү унаалар катышкан жол кырсыгы катталды. Кырсыктын кесепетинен 2 адам ооруканага жетпей каза болуп 8 адам ар кандай жаракат алган. Жабыркагандар Чолпон Ата шаардык ооруканасына жеткирилген. 14 августта Россиянын Москва шаарында көп кабаттуу үйдүн алдында олтургучка ташталган наристе табылгандыгы боюнча маалымат таркаган. Бүгүн 16 августта Москва прокуратурасы аталган наристенин энеси 26 жаштагы кыргызстандык кыз экендигин жарыялады. Маалыматка ылайык, наристенин төрөлгөнүнө 2-3 күн гана болгон уул бала текшерүү үчүн ооруканага жеткирилген. Ден соолугунун абалы жакшы деп айтылат. Москванын тергөө комитети бул окуяны тергеп баштаган. Бул факты боюнча 26 жаштагы кыргыз кыз кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Алгачкы суракта наристе анын уулу экендигин моюндаган. Бишкек шаардык прокуратурасы Панфилов паркында ижарага берилген тилкелер боюнча материалдарды кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттап, сотко чейинки териштирүү жүргүзүү үчүн шаардык милицияга жөнөттү. Бул тууралуу Бишкек мэриясынын шаардагы парктар ишканасынын директору Калича Умаралиева билдирди. Маалыматка ылайык, Иван Панфилов атындагы парктын жерлери 2008 жылы жеке компанияга ижарага берилген. Ошондон бери ал рекреациялык милдеттерин аткарбай, акчасы шаардын бюджетине түшпөй келет. Панфилов паркын карасаңыздар, өзүнчө эле коммерциялык ишкана болуп калды. 38 аттракцион бар. Субарендага берип ортодон акча жасап жатышат. Бир жылга 5 миллионго жакын ижара алышканы менен бюджетке каражат түшпөй келет. Ал акча бюджетке түшүп, парктардын деңгээлин жогорулатышыбыз керек, дейт Умаралиева. Ошондой эле Асанбай кичи районундагы Бишкектин 125 жылдыгына арналган паркта дагы териштирүү иштери башталган. Бишкек шаарында жалпысынан 11 парк бар, алардын бир нечеси соңку жылдарда ачылган. Бүгүн 16 августта АКШнын Кыргызстандагы элчилигинин алдында Синтерра Голд компаниясынын Кумтөрдүн банкрот деп жарыялангандыгын таануу тууралуу Нью-Йорк сотуна берген доо арызы боюнча митинг өтөт. Бул тууралуу Тянь-Шанды сактайлы коомдук фонду билдирди. Митингке чыккандар Нью-Йорк сотунан калыс чечим талап кылышат. Жүрүшкө чыгышыбыздын себеби Синтерра акыркы 20 жылдан бери Кумтөрдү иштетип келет, бирок 20 жыл ичинде бир топ мыйзам бузуулар болуп, Лысый жана Давыдов мөңгүлөрүбүз талкаланып, экология катастрофага жетти. Бирок Синтерра Кыргызстанды эл аралык сотко берген. Ал сот калыс өтөт деген ишеничтебиз. Себеби Синтерранын мыйзам бузууларын, экологияга тийгизген таасирин бир гана Кыргызстан эмес, бүткүл дүйнө жүзү билип олтурат, дейт уюштуруучулар. Уюштуруучулар ошону менен бирге бардык кайдыгер эмес жарандарды бул акцияга катышууга чакырат. Ал эртең 17 августтагы уланмакчы. Эске салсак, Кыргызстан Синтерра Голд компаниясына экология жана салыкка байланыштуу 4,2 миллиард долларлык доо коюп, май айында Кумтөр Голд компаниясына тыштан башкаруу киргизген. Ага байланыштуу Синтерра Нью-Йорк сотуна доо арыз менен кайрылган.
Ауганстанда Талибан кыймылы бүтүн өлкөнү ээлеп өз көзөмөлүнө алды. Кыймыл 15 августта өлкөнүн борбору Кабулга кирип келген. Ауганстандын президенти Ашраф Гани өлкөдөн чыгып кетти. Ал мунун себебин кан төгүлүшүн каалабаганы менен түшүндүрдү. Ал арада башка мамлекеттер жарандарын Ауганстандан чыгарып кетүү аракеттерин көрүүдө. Айрым өлкөлөр элчилерин Кабулдагы аэропортко көчүрүп барышты. Учурда борбор калаадагы аэропортто коммерциялык учактар токтогон. Чет өлкөлөр жарандарын аскерлер жана чартер учак менен алып чыгуу аракетинде. Ал эми талиптер башка өлкөлөр менен тынчтыкта жашоону каалаганын, чет элден келген жарандарга тийбей тургандыгын билдирген. Кыймыл чет элдик жарандар өлкөдөн кетүүнү кааласа, аларга тоскоолдук болбой тургандыгын, ал эми Ооганда калуу үчүн кыймылдан каттоодон өтүшү керектигин белгилейт. Талибан кыймылы Ооганстанда Ислам Эмиратын түзүүнү пландоодо. Азырынча дүйнө мамлекеттери Талибан кыймылынын бийлигин тааный тургандыгын билдире элек. Оогандагы кырдаалга байланыштуу бүгүн 16 августта буунун коопсуздук кеңеши чукул жыйынга чогулат.